Садаканын биз уга элек, биз биле элек эң мыкты пайда пазилеттери бар. Садака ал садака берүүчү же болбосо садака берүүчүгө периштелердин дуа кылышына садака өзү себеп болот. Субханаллах, биз бирөөгө садака бергенде, берип туруп алдында бир дуа кылып коесузбу деп, колду көтөрүп жалдырап туруп алабыз го. Бергенибиз өзү 10 сом, анын өзү дуасы өзү бир 10 000 сомдук да. Чынын айтканда, өзү 10 сом бергениң кырыш, ал дагы бырышкан эскисин тандап бересиң. Эми бир дуа кылып коеюн дейсиң, анын өзү ушу устаздын, аалымдын оозунан чыккан сөздүн өзү бир 10 000 сомдук да. Эми карагыла, инсандын маңдайыбызда садака алуучунун дубасын сурабай эле койгула, эч качан сурабагыла, мындан кийин сурабагыла. Анткени биздин берген садаканын өзүнө периштелер дуа кылып турат садакага, садака кылуучуга. Карап туруң, Набия саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыз айтты, пайгамбарыбыздан Абу Хурайра риваят кылып атат: ما من يوم يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان فيقول أحدهما. Ар таңда, мына бүгүнкү жуманын таң атты. Ар таңда Аллахтын алдынан Аллахтын буйругу менен периште түшөт. Экөө. Эки периште түшөт. Ар бир инсан үчүн. أحدهما. Анын бири дуа кылат. اللهم أعط منفقا خلفا. Аллахым, кайрымдуулук кылгандардын, садака бергендердин байлыгын ал эсептеп бүт алгыс кылып, арттырып, көбөйткүн деп дуа кылып турат. Ушул өзү жетиштүү эмеспи? Ушул өзү жетиштүү эмеспи? Анткени периштенин дуасы күмөнсүз кабыл болот. Ал эми инсандын дуасынын кабыл болушуна күмөн бар. Сиз берип кое бериңиз, ал дуа кылбаса деле, кылам деп атып унутуп калса деле, кайгырбаң, кыжылат болбоң. Сиздин кайрымдуулугуңузду атайын сизге арнап дуа кылыш үчүн Аллах Таала периштени жөнөтүп турат. Кошунаңыз карыз сурап кирди сизден. Эртеңкиге же 2-3 күнгө бир 500 сом берип турасызбы, зарыл жумуш чыгып калды эле, тигинден мындай карыз болуп калдык, электр энергиясынан, суудан, таштандыдан, тияк бияктан. Бербей койдуңуз, бар, бербей койдуңуз да, бар, бирок бергиңиз келген жок. Анткени ал кошунаңыз менен мамилеңиз начар. Ошол учурда эмне болот? Экинчи периште дуа кылып атат: اللهم أعط ممسكا تلفا. Аллахым, кайрымдуулук кылганга кудурети жетип турган, карыз берүүгө чамасы бар болуп туруп.